Болсом, тилим менен угуп. Эй, жарандар, эрендер, бектер жана берендер, эл башкарган кемеңгер, мейли бакыр, мейли баатыр, мен кыргызмын дегендер, зоок үчүн келгеним жок бул жерге, соболум бар айта турчу силерге. Бир ата журт, бир асаба, бир ажоо бар бир элде. Бирок билгин, бир улуттун бирден гана тили бар. Билгин, муну билип ал. Эй, эрендер, эскертерим силерге: чындап кызмат кылам десең ким элге, сүйгүн тилиң, сүйгөн жарын сүйгөндөй күйгүн тилге, дарыстеңе күйгөндөй. Молодец. Бул чындык да. Тилин танган тилазарлар, динин танган дилазарлар угушсун, мейли алардын куйкалары курмушудай курушсун. Ар улуттун улуттугун аныктаар тил деген бул метрикасы улуттун. Кыргыз десе, сыймыктанам, кыргыз десе, уялбайм. Кыргыз тилин билбеген кыргыз десе, ынанбайм. Көөдөнүндө жай таптырбас душман бар. Бул шумдукту укпаган бар, уккан бар, өз тилине өзү каршы чыккан бар, өзөк өрттөп өздөн чыккан душман бар. Эл ичинде эселек бар, эзер бар, ыймансыз бар жана ырыс кесер бар. Жакшы билбей эне тилин жарды деп, жанын жеген безер бар, эң жугуштуу кесел бар. Эй, кыргызым, ким деп айтам кыргыз тилин жарды деген адамды? Кыргыз тили жарды эмес, так өзүнүн жан дүйнөсү караңгы. Жиренче чечен сайраган тил, жеңи жок ыр кайраган тил, кара чачың канбаган тил, Жаныбектей аксымдарды жарга такап кадаган тил, Тагай бийден тараган тил, кара мүртөс канбектерди кадамактай кадаган тил, жарды тилби, калайык? Кылым менен оо жалган тил, кыргындардан сооп калган тил, Байрон, Бальзак, Шекспирди бал татытып оодарган тил, жарды тилби, калайык? Кеп атасын сактаган тил, кесер башты куткарган тил, эрди кундан куткарган тил, жарды тилби, калайык? Кыскарталы, эжекелер. Тирүүчүлүк сезилбесе, турмуш өлдү деп билем.